الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرمت برتو غندر بار وزغا قدائي تعالى بغنكو نسيب قلسا بلو ترغان құтты қылсын, қадірлі қылсын, ошондой эле биздин болып турган бүгүнкү сабагыбыз мына ошол кадыр дүн туурасында болмокчу урматтуу бир туугандар биз түз эфирдебиз марал м ошондой эле бизди жыйырма төрт твдан жана марал фмдин facebook баракчасынан көрсөңүздөр болот биздин телефон номурубуз нөл үч жүз он ошондой эле биздин whatsapp нөл беш жүз Ә, мына ушул рамазан айдын өзгөчөлүктөрүнүн бири мына ушул орозо айында куттуу орозо айында кадыр ә, кечеси кадыр ә, түн урматтуу бир тууганым болот ошондуктан кудай таалам кадыр түндү баса белгилеп өзүнчө бир сүрөнү толук бойдон бүтүндөй бойдон ушул кадыр түнгө арнап түшүргөн курани каримд бир сүрөө келет андан сырткары курани каримде башка бир аяттарда дагы мына ушул кадыр түндүн кадыры жөнүндө кудай таалам өзү бизге баяндап айтып берет الله سبحانه وتعالى قرآن كريم ده بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروغ فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر Мынау ошо 5 аяттан турган ә, Лайлятул Кадр сүрөөсү бүтүндөй ә, Лайлятул Кадр, Кадр ә, кечесинде, Кадр түнүн аңдалган. Алямандан чыткар духан деген сүрөөнүн өзүндө ә, алгачкы 8 аятта дагы ошол Кадр түнүндө Куран икарим түшкөн түгү жөнүндө урматтуу бир түйган баяндалып, Хамим уал-китабил мубин инна анзалнаа фи лайлатин мубаракатин инна кунна мунзирин фиха йыфраку кул амрин хаким أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين мына ушул сегиз аятдагы кадыр түн жөнүндө урматтуу бир тууган эмне айтылып келет чындыгында бул кадыр түн эмне үчүн кадыр деп да айтылынган десе араб тилиндеги кадыр деген кадимки кыргыз тилиндеги кадыр деген кадыр барктуу дегенге барат анткени ушул түн башка түндөргө караганда анын кадыры кыйла жогору анын баркы бардыгынан өтө бийик урматтуу бир тууганым экинчи бир мааниси кадыр дегени урматтуу бир тууганым чечим жана тагдыр күнү деген анткени мына ушул түндө бир жылдык чечимдер кабыл алынып бир жылдык тагдырлар өзүнүн иретине тартибине түшөт деген маани келип чыгат ошондой эле бардыгын жай jay жайына жайгаштыруу түнү деп дагы айтылды анткени ушул түндө тагдыр өзүнүн ордуна келет деген маани же болбосо кадырлуу даражалуу түн дегенди بايتان بير ازرتي ابن عباس رضي الله تعالى عنه ميتات ان الله عز وجل يقدر في ليله القدر ما يكون في كل تلك السنه من مطر ورزق واخياء واماته الى مثل الى مثل هذه الليلة من السنه الاتيه ازرتي ابن عباس رضي الله عنهما ايتات حقيقه الله سبحانه وتعالى مناوش القادر تنندو эмдиги жыл ушул маалга чейин боло турган бардык нерсенин тагдырын чен өлчөп бизге берет кандай жамгыр жаат кандай ырыскы болот кимде ким төрөлөт ким өлөт жана шоға ушуга окшогон баардык нер нерсенин баардыгы мына ушул түндө эмне тагдырга урматтуу бир туугандар жазылынат дейт азирети имам зухриден риваят кылган Шарафи. кадыр кечеси деген кадыр түнү деген бул эмне улуулуктун жана касиеттүүлүктүн түнү деп айтат урматтуу бир тууган демек ушул кадыр түндүн касиети менен адамдар өздөрүнө касиет топтоп кадыр түндүн улуулугу ұл менен адамдар өздөрүнө улуулук ұл топтойт деген урматтуу бир тууганым маани келип чыгат курани каримдеги кадыр кечеси сүрөсүндөгү биринчи аяттабиз курани каримди кадыр кечесінде эмне кадыр түндө түшүрдік дейт уламалардан бұл жөнүндө эки түрдүү жоромол айтылат биринчиси курани каримде жер ә, асманына құдай таалам толугу түшіріп андан андан кийин бүтүндөй жыл үч жыл затқа адамзатка пайгамбарыбыз алейхи беріп тұрған құдайдың турган кудайдын махфуздан жер асманына мына ошол қадыр кечесінде түшірілген дағы андан кейін ошол жерден жерге ә, бізге пайгамбарыбыз алейхи әрбір ар бир окуяга жана башка болып нерсеге байланыштуу жылда құран түшіп бүткөн экинчи бир көз ә, карашта ошол курандын алгачкы аяттары түшүп баштаган күн дагы мына ошол эмне рамазандын же ошол кадыр түнгө урматтуу бир туугандар туура келет деп эмне айтылынат экен экинчи аятта кадыр түндүн кадырын эмне нерсе сага билдирди дейт бұл деген кадыр түннүн қаншалық канчалык аракет кылсаң дагы канчалык божомолдоп жоромолдосоң дагы анын кадырын баасын баркын биле албайсың дейт кадыр түндүн кадырын емне нерсе билдирди саға дейді демек аны кудайым өз айтып билдирмейинче ешкім аны біле алмайды аны билген менен ақылы көріп көзі көзү угуп кулагынын кадырети кудурети анын дарамети урматтуу бир жете албайт деген мағына келіп шығады кудай таалам өзү мына ошентип айтып келип туруп ал қандай кечесі, ал қандай түн дегенде аның биринчи артыкчылыгын ал миң айдан ашық болгон миң айдан жақшырақ болгон мына ушундай түн деп айтып урматтуу бір тууганым кадыр түнді сен қайдан билесиң деди ал дегенді, билесін, да, деген сөз сен билбейсиң мен сага билдирсем гана билесиң болбосом анын қадырына жетпейсиң да билбейсиң деген маани келіп чыгат Аның бірінші касиети бұл түн қадыр түн миң айлық ибадаттан жақшырақ деді. Мен ай деген ұрматты бір тууган бұл деген 83 жыл ә, жана төрт ә, ай ұрматты бір туғаным мына ошол жыл төрт айлық уақытта адам ибадат кыла турган болсо ошол ибадаттардын баардыгына тең ата келген маселе ә, мына ушул жерденде урматтуу бир туугандар эмне айтылат деген сөз келіп чыгат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаллям алып келген шариятта көп нерсе урматтуу бир туугандар кээ бир нерседен кээ бир нерсе айырмачылыгы билинип турат мисалы үчүн кимде ә, ким барып харамдын өзүндө намаз окуй турган болсо кудай таалам ошол жерде соопторун жүз миң эсеге көбөйтүп берет бул ошол меккеге харамга берилнген сооп ал эми пайгамбарыбыз алейхи салам намаз окуй турган болсо ал жерде он миңге чейин сооп барып жазылат урматтуу бир тууганым ал эми ақсаға аксага барган адамдарга дагы намаз с ашыл жаз ошондой эле ә, жеке эмес жамаат болуп окуган адамдарга жыйырма беш эсе көп сооп жазылат ошондой эле кээ бир мекендер ә, кээ бир убакыттар кээ бир адамдарга дагы кудай таалам мына ушинтип эмне берекени башкаларга караганда көбүрөөк кылып берип койгон чындыгында кадыр бизден жашыруун кудай таалам кадыр түндү рамазан айынын ичинде койгон болсо ошонун кадыр түндүн акыркы он күндүкт экендигин пайгамбарыбыз алейхи кудайдын уруксат берүүсү менен бизге баяндап айтып берген урматтуу бир туугандар эмне үчүн жашыруун десе жашыруун болгон нерселер бар биз билебиз пайгамбарыбыз алейхи айтат жума күндө ушундай бир убакыт бар ошол күнү дуба кылсаңар ошол убакытта ал дуба сөзсүз түрдө кабыл болот деп демек жума күнү таң аткандан баштап ошол асырга чейин кечке дуба кылса балким ошонун ичинде бир жерге камтылып калган же болбосо пайгамбарыыз алейхисалам айткандай азам құдайдың ұлық бір аты бар ошол атты ортоға қойып, ошол аттың атын айтып тұрып сурасаңар құдай таалам дуаңар сөзсүз кабыл деген демек құдайдың 99 тогуз ысымынын қатар айтып тұрып ошоның ішінде бірінде балким бар деп туруп ә, дуа кылабыз демек сооптуу иштерди жақсы нерселерге да кудай таалам бизге жашыруун кылып көрсөтпөй бекитип койгон болуп эсептелет деген адам әрекет қылсын іздесін деген мағына кадыр түн дегендин мааниси кейбір залқар алымдарды айта тұрматты бір бир абу ханифа рыаят қылышып, қадір түн жыл бойы жөнәлі эле нары басып жүріп, қадір түн деп айтылынган күні келіп ибадат кылып калуу менен болбойт балким ошол кадыр түндү кыдырды издегенде издеш керек болот ал жыл бою изилделет ар бир күнү кадыр түнгө сыяктуу туруп тахажуд окуган адамга кудай таалам кадыр түн туш кылып коет дейт кызыр алейхиссаламды билбеген адам билбейт аны аны көрүп таанып албайт урматтуу бир тууганым бирок ошол кызыр алейхиссаламга жолугуш үчүн жолуккан бардык адамдарга жакшы мамиле кылып ошолордун баардыгына өзүнүн көмөгүн көрсөтүп ошолордун баардыгына мындай бир жумшактык мамиле кылып ошолордун бири кызыр болуп калабы дегендей эле кадыр түнгө дагы әрбір түн әрекет қылса құдай таалам ошол рамазанның ішіндегі күндердің біріндегі кадыр түнді ошол адамға туш қылып қояды деген маани мына ушундан урматтуу бир туугандар эмне келип чыгатмына ошол түнү периштелер жана жебрейил периште баш болуп бардығы кудайдын уруксаты менен ошол иштердин баардыгын бүтүрүү тагдырга жазыла турган нерсенин баардыгын тагдырга салуу үчүн мына ушул жерге биздин ааламга түшөт деди булар жөн эле түшө бербейт булар вазифа менен булар миссия менен кудайдын өзүнүн уруксат берүүсү менен түшөт урматтуу бир тууганым болбосо кудай тааладан ошол уруксат берилинген периштелер өздө иштерин кыла бермек бирок мына ошол күнү периштелер атайын өзгөчө уруксат менен өзгөчө бир макам менен эмне жерге жебреил периштинин коштоосунда урматтуу бир туугандар эмне урматтуу бир туугандар келип түшө турган болот кудай таалам ошол ушул күнү боло турган иштердин баардыгын бүтүрүү үчүн периштелер урматтуу бир туугандар эмне келет деп айтты бул боюнча имам байхаки өзүнүн ушу иман деген китебинде урматтуу бир туугандар эмне рываят кылат пайгамбар алейхисалам айтат إذا كان ليلة القدر نزل جبريل عليه السلام في كبكبة من الملائكة يصلون على كل عبد قائم أو قائد يذكر الله عز وجل فإذا كان يوم عيدهم باه بهم ملائكته فقال يا ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء وإزة وجلال وكرم وعلو وارتفاع مكاني la ujibanahum fayaqul irji'u faqad ghafartu lakum wa badaltu sayi'atukum hasanatin qala fa yarji'una maghfuran lahum Imam al-Bayhaqi özünü Şu'abul İman İmanın butaqtarı degen kitabında aytağt Hazret Enes'ten Peygamberimiz aleyhisselam aytti dedi. Qadir tune bolgon vaqıtta bir top perishtelerden qolduusunda qoştousunda Cebrail perishtə özü düşət dedi. ошол күнү отуруп аткан туруппу отуруппу кудайды зикир кылып аткан ар кандай абалда болбосун кудайдын зикиринде болуп аткан адамдарды көрөт аларды көрөт кадимкидей аларга урматтуу бир тууган эмне ошолорго келип түшөт да аларга өздөрүнүн салабаттарын дубаларын айтышат дейт айт күнү болгондо аллах таала периштелерине мактанат экен эй периштелерим менин пенделеримди карагылачы бұлар мен аларга пардылған рамазан орозо тутуп бүтүрүштү жана эми дуаға кызыгып дубага әлек болып айт намаз окуган чыгышты менин урматым менен кадырым менен улуулугум бийиктигим даражамдын жогорулугу менен мен алардын эмне касам ичип айтам алардын сураганлрн суроолорун тилектеринин баардыгын берем деді андан кийин айтат экен кайткыла силер силердин күнөөңөр кечирилип бүттү баардык жамандыктарыңар жакшылыктарга айланып кетти дейт адамдардын баардыгы күнөөсү кечирилген абалда үйлөрүнө кайтып келишет дейт адам кадыр түндү тосуп кадыр түнү айт болгон күнү айтка барып намаз окуп ошол жерде дуба кылса кудай таалам дубаларды кабыл кылып ал эмес кабыл кылмак турсун жамандыктардын баардыгын жакшылыкка оодарып жиберер экен албетте бүгін ә, быйыл айт намазыбыз ә, ораза айтыбыз дагы быйыл окулунбайт анткени дагы деле болсо жанагыдай аты жаман оорунун илдеттери толук түрдө бүткөн жок ошондуктан урматтуу бир туугандар ар ким ошол айт күнү айт намазынын убагында үйүндө болуп бала чакасы менен айт кылып андан кийин дуба кылсын анткени айт намазга себеп менен бара албай калдык бирок айттын кудурети бар айттын касиети бар айт күнү дуба кабыл болот аракет кылып дуба кылсак иншаллах кудай таалам жакшы болот бирок бул жерде карабайсызбы кадыр түндү кошуп андан кийин айтты кошуп демек кадыр түн тоспой калган учурда демек жанагындай послеттердин баардыгы эмне болбой калыш толук түрдө урматтуу бир тууган мүкүн экен ә, бул майрам ушунчалык майрам ага периштелер баардык мусулмандардын баардыгы эмне аралаша турган майрам ә, бул майрамга каапырлар күнөөкөрлөр баш ийбеген томоюндар кылмышкерлер жана шайтандар аралаша албай калат анткени булар бул кадыр түндү кармай турган касиеттен қалышқан деген калышкан деген маани келип чыгат мкл Әмірін, жаратқан, қалайықтың тағдырындағы әрбір ішті атқарудағы милдеттерин милдеттерін мойынға алып ошол периштелер түшөт дейді демек периштелердин милдети мына ошол құдай таалам айтқан иштерди мойынға урматтуу бір тууган не алу эсептелет экинчиси биринчиси бі, бі, мына ошол миң айдан жакшыраак болсо экинчиси урматтуу бир тууганым ал эмне ә, мына ошол айтып атканыбыздай ошол периштелер жерге түшөт бүт периштелердин башчылыгында жебриил периште түшүп адамдардың эмне жаратқан калайыктын тагдырындагы ар бир ишти аткаруудагы милдеттерин моюнга алып Әлем үшінкісі, Саламын хия, хатта ал эми таң атқанға дейін ушул түн саламатшылықта аманшылықта бейпилчиликте болып турат эч кандай ызы чуу бул түндө болбойт бул түндө кыйкырыктар болбойт бул түндө меміреп мемиреп мемиреп мемиреген жымжырттыкка оролуп кеткен ошого сүңгіп кеткен учур болот айтмаков қылым карыта бир күн дегендей ошол кылымды арытар бир түн мына ошол урматтуу бир тууганым мына ошол касиеттүү кадыр түн Hazreti İmam Tayalisi Hazreti İbn Abbas'tan rivayet qılıb aytdı. Peyğəmbərimiz (aleyhissalam) aytdı dedik. Qadir tünündə Leylatun samhatun talqatun, la harratun və la baridatun və tusbihu şemsu səbixtəha da'ifatan hamra'a. Bu tün mərimli tün bolar. Bu tün yumşaq tün bolar. Bu tün ötə muzdaq emas, ötə istiğ emas bolar, adamğa məyllüm olub, adamğa yağımdu tün bolar.

азирети убай бн пайгамбар алейхисалам айткан кадыр түннүн эртеси күн чыкканда күндүн шооласы жанагыдай шоолалары жоқ болып туруп күн чыгат дейт демек топ тоголок болуп шооласы көрүнбөстөн туруп ошол кыпкызыл болгон абалда көздү алып жибербей турган алсыз болгон абалда күн чыгат мына ошол түндө кадыр түндүн бар экенинен кабар берет анан кээ адамдар кадыр түндө кармаганың алтын болып калат экен деп комузун кучактап же болбосо дагы бир нерсени кучактап ушинтип отургандар бар алардыкы чындыкка дал келбеген көрүнүш Qadir tün qaysıl tün? Biz aytdıq, bu 27 gün 27-ci tünü, bu gün 26-cı yani, gün. Naradan başlayır? Qadir tünün uvağı başlanar. Demək 27-ci tün olar. Tün başlanır, tündən keyin gün gəlir. Ancaq gündün başlanış tünü ilə ola tur, hörmətli bir tuğanı. İmam Buhari və Müslim rivayet qılan hadisdə Abdullah ibn Umar айtadı: "İnna rijalan min ashabin-Nabiy sallallahu alayhi ve sellem uru laylatul Qadri fi al-manami fi as-sab' al-awahid." فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرى رؤياكم قد تواتعت في السبع الأواخر فمن كان متخريها فليتخرها في السبع الأواخر بخاري مسلم رواياتنا bir kanca adamdır peygamberi sahabalarından kadir tüm tavşat da anan tüştörüne girip başka olup kadir tüm tüşkeli genin bolup анан пайгамбарбыз келсе пайгамбарыбыз айтат мен силердин түштөрүңөрдү көрдүм дейт түшүңөрдүн бардығы оқшаш келді дейт түшүңөрдүн бардығы рамазанның акыркы он күндүгү эмес жети күндүгүндө кадыр түн көрүлөт деген түштөрдү көрдүңөрбү кимде ким кадыр түндү издей турган болсо анда ошол акыркы жети күндөн издей берсін дейт демек рамазандын жыйырма экиси күні кечинен баштап эмне іздей берсе болот дегенде мына бухари муслимде келет урматтуу бир тууганым Алеме басқа бір хадисде Бухари риваят алған хадисде Пайғамбар (с.ғ.с.) айтады: "Тахаррау лайлатал-қадр фил-витри мин аль-ашр аль-авахири мин рамазан". Рамазан айындағы ақырғы күндіктегі, ақырғы 10 күндіктегі, Рамазан айының ақырғы 10 күндігіндегі 3-тен ақырғы 1 бөлігіндегі тақ күндерден Қадир түнін іздегіле әрекет қыла деген Пайғамбар (с.ғ.с.) башқа бір өсиетімен құрметті бір туғаным. O şol gündün kaysul günü kendi peygamberimiz bildiler. İmam Bukhari rivayet kıladı. En yani, ubadet İbn-i Samit'i kâle haraca nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem le yukbirana bi leyletil kadri. Gündördün bir günde peygamberimiz aleyhisselam bizge kadir geçesin aytıp yürüme üçün sıtka çıktı bizge deydi. Fetelâ haracülâni minel muslimîn ayte şâteme. O şunda musulmanlardan ilk adam birin benen biri, biri sökülüşüp uğruşup geçişip atkan فقال صلى الله عليه وسلم خرجت لاخبركم بليله القدر من sizlere kader tununu qacan bolorluğun xəbar verəni mən çıxdım elə deyildi Fatala fulan və fulan faru'at Palantemenin tükünçə biri ilə biri söğüşüb atقانın görüb əsimin götürülüb getdi Wa asa an yakuna khayran lakum faltemisuha fi tasi'ati wasabi'ati wal khamisati кудайдын кылганынын баарында жакшылык бар балким таап каларсыңар силер тогузунчу жетинчи бешинчи кечелерден издегиле деди демек урматтуу бир туугандар адам сөгүнсө уруша турган болсо ошол жерден ырыскынын дагы берекеси кетип калаар экен кадыр түн тапкан билүгөн бул ырыскы болот эле мына ошол ырыскыны эмне адамдар ошентип кетирип алышты демек ошол урушуп жаңжалдашкан үйгө эмне периштелер кирбейт деген периштелер чындап эле ушул нерселерден ыза көрүшөт имам бухари жана имам муслим рываят кылган хадисте абу саид аль худри айтат пайгамбарыбыз алейхисалам айтты дейт пайгамбарыз алейхи салам рамазандын алгачкы он күндүгүндө этикафка отурду башында алгачкы он күндүктө этикафка отурду андан кийин ортоңку экинчи он күндүгүндө дагы этикафка отурду андан кийин башын чыгарып айтты мен алгачкы он күндүктө этикафка отурдум кадыр түндү издедим кийин ортоңку он күндүктө отурдум кадыр түндү издедим

пайғамбар алейхисалам айтты қадір түн мага билдирилди бирок кийин эсимен мен сажда қадір кадыр дейді. О, сажда қылғанда маңдайым дейді. ошол қадір түннің алдында батқақ менен эмеге ә, суға тийип сажда кылдым дейт жаған жааган бир азыраак башка болгон айтоор мечиттин ичинде жанагы баткак болуп жер топурактан болгон ошол сажда кылгана кадимкидей маңдайыма ылай тийип туруп эмне сажда билеп билип турам дейт рамазандагы кадыр түндү акыркы он күнүө издегиле ошол он күндүктүн так түндөрүнөн эмне кадыр түндү издегиле деген сөз келди урматтуу бир туугандар қадір түнінде емне дуа қылынады қадір түнінде пайғамбарымыз алейхисалам айша небізге үйреткен дуасы бар мынау сол қадір түндің өзінің дуасы аллахумма иннака афуун тухиббул афуа фафу анна азыр мына асырдың уағы кирди бизде ошол қадір түндүн күнүнө өттүк ошол дуаны кошумча кошулуп кылсаңыздар жакшы болот аллахумма иннака афуун тухиббул афуа фафу анни аллахумма «Иннекі афуғын тұхиббүл афуа, фа афу ән-і». «Аллахумма, иннекі афуғын тұхиббүл афуа, фа афу ән-і». Мұна ұшул, Айшеневі сұрағанды үйреткен қадыртың дуа сұрматы бір оғандар, мұна ушул болып әсептіледі. Айшеневі сұрады Аллах нелчісі? кадыр түн келип калса кантип дуба кылам дегенде ушул дубаны емне бізге урматтуу бір туугандар эмне үйретіп өтіп кетті шариятыбызда ақыр оңүнтө бола турган эмне этикаф ә, ә, деген түшүнүк бар этикаф деген түшүнүк урматтуу бір туугандар мына ушол кадыр үтүн тапканга болгон аракет деген сөз ошондуктан кадыр түн десе бүгүн гана олтуруп калбастан урматтуу бір туугандар мына ошол ертең дагы бүрсүгүн дагы бүткөнгө чейин әрекет кыла берсек балким ошол күндөргө деле камтылган болушу мүмкүн анан биздин элибизде журтубузда жаман адат деп айтсам туура болот мени кечирип коесуздар кадыр түндө биз кадыр түн тосуп ибадат кылбай эле ошол кадыр түндө сабак өтүп тамак ичип ушак айтып анан кадыр түндө ошол дарс болуп кетет чындыгында бул күн дарс боло турган күн эмес балким бул күнү ибадат боло турган күн бул күнү ушак болбой турган күн урматтуу бир туугандар кадыр түн десе биздин артисттер жарамазына жарамазанда татып тооктордун баарын үркүтүп уктап анан башкалар башкача кылып эркек аял аралашып алып басып жүрүшкөнү жок шариятта кадыр түн андай болбойт ар ким үйүндө отуруп керек көп айтып кулагыбыз айттык тилибиз тешилди кадыр түндө мечитке келиштин кереги жок мечитте иштегендер келсе бир жөн ар ким үйүндө өзүнүн намазканасында жай намазын тоссун дуба кылсын деген маанини көп айтчу элек мына быйыл ошол мурда көрбөптүрбүз шейх усмани шейх ил исламдын ошол фатаваларында кадыр түндө ар бир адам өзү жалгыз тоскону макул дептир өзү жалгыз болуп мунажат кылып кудайга дуба кылып тосо турган болсо мына ошол ден соолукка пайдалуу жана ошол эле учурда кадыр түн тосконго да ылайыктуу анткени қадір түнде дуа болуш керек құран окулуш керек намаз окулуш керек зикир қылыш керек фикир қылыныш керек анан кадыр түндө кім қандай тамақ жейт экен тамак жеген күш шығарып курсакты чоңойтуп андан сыртқары кім қандай мәселе айтат экен деп маселеге кызыкпастан балким ар ким өзү менен өзү болуп бүгүн сабактарын керек дагы мынау ушул емне урматтуу бір туған қадір түнде дуа қылып қалғанға әрекет кылуусу урматтуу бір туғандар зарыл болып есептеледі қадір түндө э, сөзсүз түрдө эки рекет окулсун төрт рекет деген сөз жок кээ бир алынан иштихат төрт ракет оқу басқа оқуға окугула деген бірақ қадір түндө кім канча оқыса жарай берсин адатта бізде жүз рекет оқығандар он рекет оку он беш айтор рекет да оқыңыз нафил намазды алып тұрып жана ә, андан башка урматтуу бир туугандар куран окусаңыздар зикир кылсаңыздар жөн эле фикир кылсаңыздар деле мына ошол туура иш кылган болуп эсептелесиздер кээ бир адамдар кадыр түн кечесинде этек кир келип калса эмне кылабыз десе ошол кадыр түн кечесинде этек келген учурда ошол жанагы ұм... намаз окубастан куран окубастан ал эми андан башка зикир пикирдин баарын аткара берсе иншаалла толук болот деп жооп бергенге аракет кылабыз